Ата-бабалардын мурастуу өрнөктөө жактарын келечек муунга таалим тарбия берүүдө. Ириде билимди калыптандырууда Манас эпосунун орду эбегейсиз. Манас эпопеясы ыймандуулуктун, мекенчиликтин, адеп ахлактын булагы аталышындагы илимий практикалык конференциянын бирден бир максаты дал ушул. Улу эпос кыргыз элинин миңдеген жылдар тарыхындагы дүйнө тааныман, келечек жөнүндө үмүт тилектерди камтыган руханий энциклопедия. Аны дүйнө жаңыча окуп, жаңыча чечмелеп, өзүнүн идеологиялык, маданий иштерине пайдаланып туруусу маанилүү. Иш-чарага катышкан министрлер комитетинин төрагасынын орун басары Жылдыз Бакашева президент Садыр Жапаровдун сөзүн окуду. Биз биринчи кезекте мааракелерди, той аштарда колдонуп жүргөн каада салттарды, үрп адаттарды бир нукка салбасак, ашыкча ыгым чыгымдарды талап кылып, элди социалдык топторду ич ара ажырым кылган чоң көйгөйгө айланып бара жатат. Азыр айрым жерлерде ар айылдын өзүнчө каада салты пайда боло баштады. Аймактын эмес, айылдын каада салты ар башкача боло берсе, эл кантип биригет? Ынтымак кантип бекемделет? Элди бириктирүүнүн негизи каада салттарда, үрп адаттарда, нарк насилде жатканын эстен чыгарбашыбыз зарыл. Илимий практикалык конференцияга залкар манасчылар, окумуштуулар жана коомчулуктун өкүлдөрү дагы катышты. Туруктуулук көктүк менен көчөрүп жүргүзгөн күрөшүн баяндоого арналган бул чыгармадагы башкы тема элдин эркиндиги, көз карандысыздыгы үчүн күрөш болгон деген пикир. Манас кыргыз турмушунун энциклопедиясы деген Мухтар Авезовдун сөзүн бүгүнкү күндө дагы актуалдуу болуп, ошону бекемдеп жана ошол Манас эпосундагы баалуулуктарды бүгүнкү жаштарга жаңыча замандын талабын эске алуу менен ошол тарбиялык маанисин жеткизүү негизги максат болуп турат. Ошондой өңүттөн алып караганда Манаста чыны менен бардыгы бар. Мына эл башкаруудан баштап мамлекеттик түзүм, калыстык, адилеттик. Манас эпосу эл турмушунан алынган орду мааниси боюнча жалпы элдик эстелик мурас. Аны келечек муунга жеткирүү, пропаганда иштерин жүргүзүү учурда маанилүү дешет манасчылар. Улуу байлыктардын бардыгы, идеялардын бардыгы, ыйманызат, нарк насил бардыгы Манаста, ошондуктан бүгүнкү жыйында аттуу баштуу окумуштуулар, манасчылар жана башкалардын баарды Манастан улуу руханий кут алалы, идеяларды, сабактарды үйрөнөлү деген таризде чогулуп отурушат. Айта кетсек, илимий практикалык конференцияда Манас эпосунун жана залкары жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын жыйынтыктарын чыгаруу сунушталды. Мындан сырткары кыскартылган варианттарын түзүп, аны негизги тилдерге которуу мерчемделүүдө. Салабат Иркетаева, Мээримбек Кошалиев, ЛТР, Бишкек. Борборуна айландыруу. Экинчи, манасыбызды сактоо иретинде